Унутпаңыздар, энелер, келин да бирөөнүн аманаты, буга дейт апабыздар. Ошол эле учурда, келиндер, унутпаңыздар, аял киши күйөөсү ыраазы болмоюнча жаннатка кире албайт, эркек киши ата энеси ыраазы болмоюнча жаннатка кире албайт. Кара, шариаттын мыйзамын кандай бири бирине чебердик менен баш ийди. Бизде, наоборот, тескерисинче: ата эне баласына жалынат, бала катынына жалынып калды. Ушундай заманга кетип баратабыз. Ушундай жаш балдар чыкты, угуп отурсаң, ушундай дейт: «Атам айта берет, баары бир апамдын айтканын кылабыз», — деп атышат. Ушундай заман келдик. Ошондуктан, келиндер, кыйраттым дебеңиздер, колубуздан балекет келбейт. Ачык айтайын, бактылуу болуштун эң оңой жолу, күйөөгө чыккан келиндер, уккула, бактылуу жашайм десеңер, эң оңой жолучу эриңди тарбиялап өстүргөн энеңдин, тагыраагы кайын энеңдин колтугуна кирип, ачар бачар болуп кет. Сени сүйбөгөн эркектин көзү көр экен деп айтам. Ошондо, эй, сен кайын энеңди колтугуна кирип, «Апа, анаңызга бир бала деп койсоңуз» деп жашай бересиң. Сонун, бу сонун да, эй.